Саламатсыңар балдар. Айдынсызға саламатсыңбы? Саламатсыңарбы? Балдар активдүү катышабыз э сабакка. Саламатсыңбы Дихион? Дагы балдар. Карина Хон сабагыбызга келди. Адил келди. Саламатсыңбы Адил? Айдай келди. Анын эсе сабагыбызды баштасак э балдар. Бүгүн ишемби. Бүгүн биз расписание боюнча кыргыз адабияты сабагын өтөбүз. Биздин темабыз абдан оңой бүгүн. Силер өткөнсүңөр бул теманы кайталоо иретинде дагы бир серип өтөм. Демек биз адабият деген сабак предмет киргенден бери биринчи сабагыбыз элдик 12 чыгармачылык деп аталып келет э балдар. Анда эмесе биздин сабагыбыздын максаты элдик 12 чыгармачылык боюнча маалымат аласыңар. Кыргыз элдик 12 чыгармачылыкка арман, кошок, эмгек, ырым жырым, каада салт, насаатырлары жана жөө жомоктор, эпостор, дастандар, макал лакаптар, табышмактар кирерин билесиңер. Теманын үстүндө иштейбиз. Кыялдануңар, ой жүгүртүңөр, эске сактоңор өнүгөт. Элдик 12 чыгармачылыкка болгон кызыгуңар калыптанат. Патриоттулукка, элдик 12 чыгармаларды сактай билүүгө жана аларды сыйлоого, улуттар аралык ынтымактуулукка тарбияланасыңар демек балдар. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты мына ошондой. Мен силерге кайрылгым келет балдар. Силерде баарыңарда мындай окуу китебиңер бар. Ошонун биринчи 3-чү бетин ачсаңар, мындай силерге кайрылуу бар экен, мен дагы бир силер окуп кетейин дедим. Кымбаттуу окуучулар, ар бир элдин көркөм адабияты, анын ушул күнгө чейинки басып өткөн тарыхый жолун, үмүт тилектерин көркөм чагылдырып келген. Кыргыз адабиятын окуп үйрөнүү аркылуу силер элдин тарыхы, көркөм сөз дүйнөсү менен тааныша аласыңар. 9-чу класстын окуу китебинде кыргыз элинин руханий маданиятынын туу чокусу, Улуу Манас эпосунун 3 бөлүгү, уникалдуу биздин Улуу Манасчылар Сагынбай Орозбак уулу Саякбай Каралаев, бул орто кылымда окумуштуулар жана болгон Жусуп Баласагын менен Махмуд Кашкаринин чыгармаларын биз таанышат экенбиз. Андан тышкары 20-чы кылымдын даанышман ойчул акылмандары Калыгул, Арстанбек, Молдо Кылыч, Молдо Нияз жөнүндө дагы кеңири маалымат алабыз. Ошондой эле 20-чы кылымдын адабий дүйнөсүн залкарлары бул Түгөлбай Сыдыкбеков, Чыңгыз Айтматовтордун чыгармалары биз ушул жылы 9-чу класста силер менен биргеликте өтүп дагы билимибизди тереңдетебиз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштар мурун мен силерге жаңы сөздөр менен тааныштырып өтсөм. Көз караш, взгляд, да, ребята, илимпоз, тек, арман, кошок, макал лакап, санат, насыят, табышмак, уламыш, кылым. Бул сөздөрдү балдар биз сөзсүз жаңы сөз болсо эгер бизге аны сөздүк дептерибизге жазып алабыз. Бирок бул сөздөрдү биз 5-чи класстан бери силер менен ар жылы кайталап келебиз жана сабагыбызда колдонуп жүрөбүз. Бул сөздөр силерге жаңылык эмес болуш керек. Кошуласыңарбы? Сөзсүз сөздүк дептер ачыкла жана 48 барактуу дептер болсун. Теманы жазабыз. Ал темаларды офлайн сабактар болгондо мен конспект кылып турула мен текшерем жана ошого жараша баа коем балдар. Эми элдик 12 чыгармачылык кыргыз элинин чыгармачылыгынын тамыры алыскы доорлорго барып такалып бери дегенде эле 2000 жылдыкты камтыйт экен балдар.
Bizge çeyin jetken jazma bulaktarga, adabi esteliklerge tayansak, Kırgızların ooz eki çağırmaçının ideyalık janrdık kuramı ötü bay eken. Kenen jana köptürdü. Men ar birine toktolon, jana anı dalildeyiz bugünkü sabahımızda. Элдик фольклор муундан муунга 12 түрүндө өтүп, кылымдар бою сакталып келген. Фольклордук чыгармалар эл арасында кеңири тараган. Демек, суроо балдар, бул фольклордун элди 12 чыгармалардын биз билген чыгармалар кайсылар? Ким айтат? Кайсылар кирет элди 12 чыгармаларга? Туура, эпос жөхөн манас кирет дагы. Семетей, Айнуска дагы. Туралан, Семетей, эпоста да айтасыздар. Андан тышкары, Макалака, Сейтек дейт дагы. Курманбек дейт тура. Дагы балдар. Демек, биз кичине унутта түшүптүрбүз. Фольклор деген эмне? Макалдар тура. Фольклор бул адабий термин. Бул кыргыз адабиятында эмес, орус адабиятында да бар, фольклор деген терминди силер буга чейин билесиңер. Англис тилинде которгондо элдик акылмандык дегенди билдирет экен. Демек, элден чыгат экен балдар. Бул фольклордун автору мындайча айтканда, элди 12 чыгармачылык чыгармалар бул автор ким болот экен балдар? Ким? Өзү эле айтып атат, элдик акылмандык деп атат. Демек, автор өзү эл болот экен. Туура, адина эл болот экен. Дегенди билдирет элдик акылман. Элдик 12 чыгармачылык тизилдеген илимпоздор кыргыз фольклорун чоң 3 текке бөлгөн. Алар биз билгендей эпикалык тек, лирикалык жанр жана дидактикалык чыгармалар. Ар бирин биз өзүнчө бөлгөнбүз. Эпикалык текке жогоруда көрүп тургандай, буга мифтер, жөжомоктор, эпостор, дастандар, уламыштар, тамсилдер кирет экен. Лирикалыкка албетте лира деген бул ырлар, балдар. Элдик чыгармаларында бул арман ырлары бар, кошок ырлары бар, эмгек ырлары бар. Биз билгендей, алар кайсы шырылдан Оп майда, ырым жырым ырлары бар, жарамазан, када салт ырлары бар, алдей алдей, тай бөбөк, жана дидактикалык чыгармалар болсо, көрүнө табылдар? Жок, көрүнбөй калды, мен кайрандым. Көрүнө атамбы? Презентациям көрүнбөйт атат, э? Бир мүнөт. Азыр балдар техникалык ишине. Көрүндү, рахмат жөхөн. Демек, шырылдан бул ырларды биз 7-чи класста өтүп келгенбиз. Жаттаганбыз. Оп майданда кайсыл уактарда ким айтып коет? Күзүндөрдө айт, э? Күзүндө. Мунун эстрадалы ырчылар дагы ырдап жүрөт. Оп майда, майда майда, оп майда деп, э? Демек, даңдышканда ал кезде кызыктуу болсун деп, шаан шөкөт батырак иштеп, батырак бүтүш үчүн мына ушундай элдик ырлар чыгып турган. Бетпекен шырылдаңдоосо кечкесин жылкычылар ырдаган экен. Жанагы жырткыч карышкырлардан келе турган жырткыч жаныбарлардан малдарын сакташкан. Мына ошондо коломтого от жагып алышып, анан ушундай бекбеке шырылдан деген ырлардырдан ошол жаныбарларды кууп турушкан, э? Ырым жырым ырлардан жарамазан келет. Жарамазан бир жылда бир жолу ырдалат, билесиңер. Кайсыл убакта балдар? Рамазан айында азаматса билесиңер, э? Айнуска туура. Када салт ырлары бөбөктөрүбүзгө эмне кылабыз? Бешикте жатканда алдый алдый жаңы басып келаткан балдарга тай тай бөбөк деген ырларды ырдап келгенбиз. Апаңар ырдаган силерге. Дидактикалык чыгармаларга биз
ар бир сабакта колдонгон макал лакаптар, талышмактар, санат насыяттарлар, өлкө жана терминдер кереткен. Суроо барбы балдар? Суроо жокко деми? Жок, фольклор эмне экенин түшүндүк, э? Анда эмесе? Айдай туура. Фольклордун жазма адабияттан айырмаланган 5 өзгөчөлүк бар балдар. Демек, коллективдүүлүк. Бир чыгарманын түпкү тегин жалгыз адам түзгөн болсо да, эл арасында 12 жашап, ага улам кийинки муундун өкүлдөрү кошумчалап кошот экен. Айрым жерлерин алып салат, кыскасы автор белгисиз болот да, коллективдин чыгармасына айланып калат экен. Варианттуулугу. Элдин 12 чыгармаларында туруктуу текст жок болот да, бир эле чыгарма жаралуу мезгили, орду, аткаруучусу жан ар түрдүү болуп кала берет. Натыйжада анын варианттары келип чыгат. Айта кетсек, Манас эпосунун көп варианты бар, балдар. Жогоруда айткандай, Саякбай Каралаевдин варианты, Сагынбай Орозбаковдун варианты бар. Дагы келечекте биздин жаш манасчылар өзүнүн варианттарын кошуп жаза беришет. Салттуулугу мындай чыгармалардын текст тен тартып сюжет, образ мотивтеринде окшоштуктар болот да, алар варианттардан варианттарга көчүп жүрө берет экен. Жана ошондой эле 12 болот. Көркөмдүк системасына туруктуу сөздөрдүн, фантастиканын, гиперболанын көп кездешет. Айта кетсек, фантастика бар себеби Манас эпосунан эле алалы мисалды. Манас төрөлөрү менен оозуна жаш бала наристеге 3 карынмайды бир суунтат деген жери бар, балдар. Демек, бул Манастын кандай ушул төрөлгөндө эле балбан, кандай олбурлуу чыгаан бала болгонун ошо төрөлгөндөн баштап бул жерде фантастикалап бизге Манастын алттуулугун көрсөтүп жатат экен. Кийинки макал лакап балдар. Эл өзүнүн көп кылымдык социалдык тарыхый тажрыйбасын мына макал лакаптарда жалпылап, аны негизделген учкул сөз түрүндө айткан. Макал лакаптарда элдин жаштарды, эмгек темасында, кайраттуулук темасында, улуларды урматтоо, мамиле кылуу мисалы жаш балдарга тарбиялык мааниси өтө зор балдар. Айта кетсек, карыны сөзүн капка сал. Эмгек дайра билим кеме. Ата баласы болбосоң да, эл баласы бол. Сыным отца ты можешь не быть, но сыном народа обязан быть деген ушундай жакшы макалдар кыргыз элдик 12 чыгармачылыгында бизде дайыма жашаган жашап келет. Азыр эми тапшырма балдар, макалдарды улантабыз. Багы жокко, билим элге, жакшы элдер, азаматсың элдер, багы жокко, дагы жок. Билим элге жазсаңар болот. 1А, 1Б, 1С, бир этапта 2А, 2Б деп. В дейт, э? Ана билим элге суу, жер, ген, тураны, алан. Андан кийин жакшы бала эр болот. 3. Үчүнчү. Жаман бала жер болот. Адил азаматсын. Өзүн өзү билет. 6-чы рейте. Өзүн өзү билет. Е дейт. Өтүгүн төргөлөт. Айнуска тура. Тура. Тура адил. Энеден сүт ич. Ал эми турады. Элдер тура. Акылмандан акыл ич. Жакшы. Карагылачы, кандай макалдар? Азаматсыңар балдар. Жакшы, Жехион тура. Кандай макалдар? Самира тура. Багы жокко, дагы жок. Билим элге, суу жерге. Жакшы бала эр болот, жаман бала жер болот. Өзүн өзү билет, өтүгүн төргөйлөт. Энеден сүт ич, акылмандан акыл ич. Балдар, ар бир сабакта жок дегенде 2 макал жаттап турула. Бул эсиңерде болсун. Эми
Мага эң жакшы жаккан тек бул жомоктор балдар. Себеби менин балдарым кичинекей болгондуктан мен дайым аларга жомок окуп берем. Ошондуктан мен жомокторду издеп, жаңы жомоктор болсо окуп берүүгө аракеттенем. Жомоктордо кыргыздардын көчмөн турмушу, күнүмдүк жашоо тиричилиги, айлана чөйрөгө мамилеси, улуттук тамактары, суусундуктары чагылдырат экен. Ошондой эле кыргыз эли мекендеген жердин жаратылышы, анын тоолу жайыттары, өсүмдүктөрү, жаныбарлары жөнүндө кеңири баяндалган. Кыргыз жомокторунун маанилүү өзгөчөлүгү анын санат, насыят түрүндө айтылышы. Биз силерден 5-нчи класстан бери окуп үйрөнүп келген жомокторду мен мисалга алдым. Бул акылдуу кыз жомогун окуганбыз. Кара чач, ырыс алды ынтымак, бала өзүнүн шаарын кантип сактап калды жана башка. Жомок окуйсуңарбы силер балдар азыр? Кандай кыргыз эл жомокторун бар? Айнуска кайсы жомокту окудуң эле сен? Кына? Ким айтат? Жихион окуйт экен. Дагы. Апенди жөнүндө элдер окуптур. Азаматсың элдер. Жети козу дейт. Жакшы. Жомокту көп окуула. Макул балдар. Алан окуйт экен. Жакшы. Эми табышмак балдар. Табышмак загадки. Дүйнөдөгү баардык эле элдердин 12 чыгармачылыгында кеңири учураган жанрлардын бири. Табышмактар деп кандай бир затты, көрүнүштү же башка абстракттуу түшүнүктөрдү өз аты менен атабай, алардын негизги белгилерин айтып, ошол түшүнүктүн аталышын башка бирөөлөрдүн табуусун талап кылган чакан тапшырмалар экен. Кана биринчи 4 табышмакка жандырманы табабыз. Тап табышмак өзү тегерек, жарыгы эңгерек, күндүз көрөм, түндөсү көрбөйм. Балдар, эмне бул? Азамат элдер, активный катышып атасың бүгүн. Абайла, ага тийбе, үстү толо ийне. Бул эмне? Алан, анан экинчиси. Азамат элдер, туура кирпи, сүйлөйт, бирок укпайт. Алан туура. Ай турган туура кирпи. Үчүнчүсүн табабыз балдар. Радио дейт. Жок, радио эмес балдар. Сүйлөйт, бирок укпайт. Бул логикалык да. Бул биздин бетибиз, башыбыздагы дене мүчө. Азамат Алия, ооз, туура, манап туура, ооз. Азаматсыңар, сүйлөнү билбейт, арсылдап үрбөйт, кишиге тийбейт, бирок үйгө киргизбейт. Кана эмесе табалы, ойлонуп, жоун айталы. Айнуска замок как будет? Кумпу дейт, туура. Айнуска замокты биринчилерден айтты, бирок кыргызчасы кумпу болот, алан туура. Азаматсыңар. Эмгек ырлары балдар. Демек, азыр биз эмгектенгенде ырдайбызбы? Жок, биз азыр эмгектенгенде иш жасалатканда сөзсүз телефонду алабыз дагы наушникти кулагыбызга тагабыз. Ал мурун болсо балдар, буга элдик 12 адабиятта эмгек процесси жүрүп жатканда ырдалуучу лирикалык мүнөздөгү ырлар болгон. Эмгек ырларынын негизги максаты элдин оор эмгегин жеңилдетүү, эмгек куралдарына демөөр берүү, эмгектин натыйжасына карата адамдардын үмүт тилегин чагылдыруу болгон экен. Мергенчилик кылууда, кийим бычып тигүүдө, жаргылчак тартуу, эгин себүү, бастыруу мезгилинде, уйсаганда, жылкы кайтарганда ошол иштердин мүнөзүнө, ритмине карай айтылган экен. Эмгек ырларына кыска кыска ыргак, ачык даана, көрүнгөн уйкаш, ар кандай кошумча сүрөттөлөр, обондук мүнөздүү болуп, көбүнчө жамаатташып аткарылган экен. Элге кеңири белгилүү эмгек ырлары, мен жогоруда айткандай, бул оп майда, бекпекей, шырылдан, тон чып деген ырлар бар экен. Жагай балдар. Эми миф дагы бул элдик 12 чыгармачылыкка кирет балдар.
Миф деген бул мен сүрөттө койгондо бул Грецияда мифтер грек элинин чыгармачылыгында өнүккөн 12 чыгармачылыгында. Бирок биздин кыргыз элинде да чыгармасында колдонулат. Байыркы адамдардын жашоо тиричилигинен пайда болгон. Бул жаратылыш көрүштөрү сырлары, кудайлар жана ойлоп чыгарылган ар кандай укмуштуу күчтөр жөнүндөгү чыгармалары. Мисалы үчүн ай толгондо, ай жаңырганда эгер жатып жаңырып калса, Атенес айтып калат: "А, бул ай жаңчы болуп, чак айланып калыптыр. Эгер тик жаңырса, тик болуп, анда бул ай күн тийип жаңчыл болбойт" деген ушундай уламыштар айтылып келген экен. Мындай чыгармачылык адамдардын дүйнөнүн сырларын түшүнбөстүгүнөн, аны ар кандай жоромолдолордун натыйжаларынан келип чыгып, узак убакыттарга чейин муундан муунга өтүп жашап келген. Мифтерде байыркы адамдардын дүйнөгө болгон көз карашы, жамандык жакшылык жөнүндөгү нравы түшүнүктөрү көрүнөт. Көп элдерде мифтер кеңири тараган болсо да, дүйнөлүк көркөм адабияттын өнүшүндө грек мифологиясы өзүн ээлеп турган чоң орду бар экен. Кийинки балдар, жөө-жөмок. Жөө-жөмок, жөмоктун айырмасы бардык элдердин 12 адабиятында атадан балага, чоңдон кичинеге көчүп айтылып келе жаткан жанрдын бири экен. Ал өзүн элестүүлүгү, көркөмдүүлүгү менен элибиздин кеңири массасына белгилүү болгон 12 адабиятыбыздын бир түрү. Кыргыз элинин арасында да жомоктор илгертеден бери айтылып келе жаткан элибиздин сүйүктүү чыгармаларын болуп эсептелет. Бул эпикалык чыгармалардын тобуна кирет экен балдар. Уламыш. Билесиңер, бул Ысык Көл жөнүндө уламыш бар, Жараланган Жүрөк жөнүндө уламыш бар, Санташ жөнүндө уламыштар бар экен. Бул улама аңыз десек болот. Элдик чыгармачылыкта кеңири тараган жанр бул дагы. Жомоктордон жана легендалардан турмуш тиричиликтин маселелерин, тарыхый негизги бар окуяларды көрсөткөндүгү менен айырмаланат экен. Кыргыз уламыштары бул тематикасына карап жалпы саны эки чоң топко бөлүнөт экен балдар. Биринчиси тарыхый, бул Чыңгыз хан, Жантай, Шабдан. Ал эми топонимикалык, бул Бишкек, Ысык Көл. Биз жер суу жер барып атпайбызбы? Ошолордун өзүнүн уламыштары адам баласынын жашоо маанисин, маңызын издөөгө болгон алгачкы кадам болот экен. Кантип ишенбейсиң балдар? Демек Ысык Көл Тескей, Күнгөй деп бөлүнөт, билесиңер э? Жараланган Жүрөк бар. Анан Санташ, чындыгында мен барбам, бул жерде саны билинбеген таштар бар экен. Эми балдар, биз эңки саатта эпостор жөнүндө сөз кылат экенбиз. Бул эпос элдин башынан өткөргөн бардык иштерин даңазалаган ыр түрүндөгү эпикалык чыгарма. Билесиңер, булар үч чоң топко бөлүнөт. Бул чоң эпостор Манас, Семетей, Сейтек. Жана Генже эпостор бул жана айткандай Жанышбай, Шырдакбек, Эрталды, Жаңыл мырза экен. Эми балдар, сабакта бышыктайм. Силер бүгүн сабакта эмнени үйрөндүңөр? Бүгүнкү сабак силер үчүн кызыктуу болдубу? Тапшырмалардын кайсы силерге оор болду? Өзүңөрчө анализ жүргүзүп ойлонгула. Эгер мага суроолор болсо, жазсаңар болот. Рахмат Элдар, кызыктуу болду дейт. Анан бул сабакты бышыктайм. Элдик 12 чыгармачылык 3 топко бөлүнөт: лирикалык, эпикалык, дидактикалык. Бул эпостор, жөө-жөмоктор, эмгек ырлары, макал-лакаптар, жомоктор, тамсилдер, уламыштар, ырым-жырым ырлар, мифтер балдар. Унутпайбыз э? Үйгө тапшырма. Үйгө тапшырма балдар. Демек окуйбуз, китебизди ачабыз жана теманы, бүгүнкү биринчи теманы окуп
Чыгабыз. Саламатта калгыла. Саламатта калгыла. Балдар, үйгө тапшырма түшүнүктө. Демек, окуйсуңар, бүгүнкү өткөндөрдүн баарын окуйсуңар, китепти ачасыңар дагы 4-бү беттеги тапшырманы окуйсуңар. Бүгүнкү саатта активдүү катышкан балдарга мен сөзсүз багам. Элдарга, Айнускага бүгүнкү сабакта 5. Жакшы калгыла. Дагы кимдер жооп берген, мен анан өзүм карап коем. Элдар Азаматсың, бүгүнкү сабакка сага 5. Үйгө тапшырма түшүнүктүү да, балдар? Жамиля, жакшы кал. Үйгө тапшырма түшүнүктүү да, бүгүнкү өтүлгөндөрдү кайталайбыз. Мен эмки сабакта Я класска тапшырмаларды бере баштайм Айнуска. Я классты бир карап койгула. Бул жума эмес, эмки понедельниктен баштап Я класска мен тапшырмаларды бере баштайм. Тесттик тапшырмаларды кошумча. Мага суроо жокпу, балдар?